Assalamu alaikum. Assalamu alaikum urmatlı oşşары, urmatlı bugünkü geçeğisinin kadırlı konukları, urmatlı ayımdar, mırzalar, urmatlı ağalar, ineler dostlar. Sizler menen uşunday 2020 yılda oturulap, uşunday Kasiyen Grand restoranında Momunda jayıl dastorkonun chetinde sizler menen nasipteş ırıskılaş bolup oturganыңызга Kudayga ming mertebe şükürçülük aytalı. Barыңыздардын киргеле жаткан жаңы жылыңыздар менен assalomu alaykum. Арбаңыздар, ассаламу алейкум урматтуу айымдар жана мырзалар, кадырлуу биздин өзгөчө түштүктүн каймактары бүгүнкү жаңы жылдык кечебизге келген сыйлуу кадырлуу меймандар. Барыңыздардын жаңы жылыңыздар менен кош келиңиздер. Майрам кут болсун. Бүгүн ушундай кечеде сиздер менен биздерди бир кечеге чакырып, барыбыздын башыбызды кошуп, бир дасторкондон даамсыздырып, сиздер менен биздерди ырыскылаш кылып, сиздер менен ушул жаңы жылда ушул бир дасторкондо, бир столдо чогуу тосконго мүмкүнчүлүк түзүп аткан бүгүнкү кеченин уюштуруучулары биздин Ош телерадио компаниясына терең ыраазычылык билдирип коелу. Рахмат Ош телерадио компаниясы. Эгер Ош ТВ болбосо, азыр Алтынбек экөөбүз гостиницада кола ичип отурган болот элек. Мына Кудайыма шүгүр, ушул Ош ТВ каналы ушул нерсени уюштуруп, бизди алып келип, сиздерге кошуп, мына бүгүн биз сиздер менен бир дасторкондон даамсызып, бир дасторкондон чай ичип дегенде, конечно, мындай жакшы самалыктарды сиздер менен чогуу өткөрөбүз. Эстеликке сүрөткө түшөбүз деп айтып калат экен, ушул бир нерсени эске салып коелу. Эстеликке деп айтпайм, мындай бир жакшы көзүрмемдер деп айтышыбыз керек экен, чогуу сүрөткө түшкөндө. Эстеликке чогуу коюлбайт экен, эстеликке бир эле адамдын сүрөтү коюлат экен. Ошон үчүн мындай жакшы көзүрмемдерди бүгүн сиздер менен чогуу өткөрөлү. Албетте, бүгүнкү кечебизде бир нерсени эсиңиздерге сала кетели. Бүгүн дасторконубузда, Кудай кааласа, халал дасторкон. Мынакей. Эң жакшы дасторкон, халал дасторкон. Чайнекке куюп бербейбиз, үмүт кылбагыла. Жок. Баклашкага ар ким өзү жооп берсин. Бүгүнкү кечени биз Баяман Бабулов иниме экөөбүз алып барабыз. Кудай буйруса, ушул кеченин аягына чейин сиздер менен чогуу болобуз. Бүгүн кечеде жакшы ырлар, мыкты сатиралар, жакшы конкурстарды өткөрөлү. Бүгүн бардык нерсени унутуп, кредитти унутуп, бүгүн конверт бербейсиздер, бүгүн жөн гана жеп ичип өткөрөсүздөр. Куш келипсиздер бүгүн кечеге. Жана ошондой эле ыраазычылык эме менимче бул жерде көпчүлүк улуу инсандар, ата-энелер олтурат. Мына ушундай мүмкүнчүлүк атайын билет алып, ушул атам апам барып жакшы эс алып келсин деген сиздердин ушул жакындарыңыздарга, уул кыздарыңыздарга бир кол чаап коюңуздарчы. Менимче эң мыкты. Көпчүлүгү ата-энесин ушул жака жиберишти, өздөрү келе албады. Урматтуу бүгүнкү кечебиздин коноктору, биз бул жактан сахнанын артында Баяман иним экөөбүз карап турушунда байкадык. Былтыркыга караганда бүгүн конокторубуз, көп экенсиздер, көп болуп келип, биз дагы көп болуп келгенбиз. Былтыр келип, быйыл дагы келгендер болсо бир кол чаап коюңуздарчы. Былтыры келип, быйыл дагы келгендер. Келгенсиздер, Жакшысыздарбы? Апа кандайсыздар? Жакшы отурасыздарбы? Тынчсыздарбы? Тынчсыңарбы? Жакшыбы? Былтыркы эркектериңер жокко өтүп кетишти каякта? Бар эркектер бар эле го былтыр. Каналар? Эркектер. Бала карооча үйдө. Бала багып, небере багып атат да үйдө, небере. Азыр ар бир үйгө барсаң, бирден экиден небере. Ата-энелер каякта? Россияда. Баягы аталарыбыз, апаларыбыз бала багып атат. Мен азыркы апаларыбызды неме деп эркелетип коем. Садиктин заведующийлери деп коем булар. Буларда кыйтыр болуп калган, акча салдырыштын оңой жолун билет экен буларчы, Россияга мынтип кеткен. Апа кандай, балдар жакшыбы десе, билбейм, муну кичинекең сәл тумоолоп калган окшойт дегенде эле болду сразу. Трынк деп код келет. Эртес ошо кемпир Экобанктын алдында турган болот ошол жерде. Акча келиптир Россиядан деп. Бүгүн эме кандай жамааттар келиптир, мүмкүн болсо биз бир аз таанышып алалы. Кудалардан баштасак. Мындай кылалы, Баяман. Бул жамаат мага тааныш, көп жылдан бери чогуу отуруп жүрөбүз да. Бул жерден бүгүн мындай коллектив болуп, жоро болуп, айылдаш, көчө болуп келдиңиздер да. Анан
Сіздер қайсыл ишқана, мысалы, қандай жосы? Жиби? Сіздер өзгөндөн жибиге аралашып алдыңар. Аяғына шейін ұрышып кетпей тынч отырсаңыздар болды. Сіздерчі? Екі компания. Жоролор, Қаяқтан дейді? Жоролор кен. Қайсы жерден келдіңіздер? Ноқаттан. Ассаламу алейкум, қандай? Айттым, жарық болып кетті депчі. Баяман сауықшаштар бар екен арасынан. Сары жүзді. Саралтынға бай да? Саралтынға бай да қот ноқаттар. Сіздерчі? Ноқаттан ошын жарық болып кетті отады. Көз тейбесін. Ноқатта үйпүй қарағаны бір жарым қалды ғой. Сіздерчі? Өзгөн, рахмат. Сіздер? Бауыр жақ аяқтан келген ұнтып қалдыр ғой. Ерте баштап алған оқшайды. Қайсырдан келдіңіздер? Баяман. Қаяқтан? Қарақұлжадан. Садаға орайындар. Ушылардың жанынан кетпесең бақтылы olsun Баяман. Өздағы төріге отырышып тұр қараң. Сіздер қайсы жерде отырсаңыздар жарайшатты. Тоқошты ола сүймен шық болып. Қандай кейсіңер да сұлу көрінесіңер да. Тұнар ака. Мен ақыр күндері байқауатам. Қарақұлжалықтар керек болса банияда сұлу көрінеді көзің. Ассаламу алейкум, қыш келіпсіздер, жақсы отырасыздар ма? Қайсы жерден келдіңіздер? Оштықтар. Мұнаке, оқытушылар. Мектеп жамааты қол шая қойыңыздар, білім беру, Мектеп жамааты, мұғалімдер. Мұғалімдер. Ешекі, сізге бір сұра өрейін бе? Неме? Қайсыл мектеп? Ошарын Ломоносов мектебі. Ломоносов мектебі. Мен оқышымша, бізде Жамбылған Чиев деген ағайыз бар ғой. Ушын минті айтып береді, біз мен ұрышып кетселі. Ломоносовты оқып ағаныңдайын менен талашпа дей береді, бір нәрсеніз. Оқышымызша мықты мектеп оқышайды ғой. Ломоносов мектебіне бір сұра да. Мұғалім қалып айтауы? Ешқашан айтпайды. Точно. Точно. Мен мұны сұрағаным себебі, мен мектепте оқып жүрген кезімде, мен класс жетекшім айтатылы. Тынар, сен бүгін бүтіп кетсең мектепте, ертең бір қой сойып құдай өткөрем дейтілі. Ушунчалық тажатқан оқшайым ежекемді. Кейін мен үйленгенде тамада айтып қалды менің тойымда. Азырқы сөз Тынардың класс жетекшісінде деділі. Ежекем шығып тұрып, ошончо 400 адамның алдына шығып тұрып. Мақтады. Тынар біздің мектепте ең алдыңғы оқушылардың бірі болшы деді, крышам жылып кетті да баяғы жерде. Ошоға сұрағаным, рахмат сіздердің емгеңіздерді балайыз мұғалімдер. Ең түйшікті жұмыс сіздердікі. Тойлардағы, концерттердегі ең тынч отырғандар ұшылар мұғалімдер. Себебі балдарды тынч отыр деп отыр, өздері ошоға көніп қалғанда тынч отырады. Емгеңіздер аябай ор. Байқұштардың айлығы менің давленияман да қылды бірақ бұлардықы. Ошол еңбекке шыдап іштеп жүресіздер. Медицина қызметкерлер бар ма? Медиктер бар ма? Молодцы, медиктер. 300 толғаны. Медиктер, медицина қызметкерлер, медиктер дейді. Юрфакты, педагогтарды не деп қойшын? Қайсыл ішқана? Область больница Шардық? Шардық. Қайсыл бөлім? Стоматология. Астағфиралла. Стоматология, жақсы атырастары. Күндіз ишің орсын, кешінде тишің орсын дегендер екесіңер да? Ишің түшөт. Ишің түшпәсі, тишің түшөт. Ишің түшкенде ишің түшөт. Областық больница бар ма жоқ мұш алда? Жоқ, Мен азыр медиктерді көріп қалды. Мен мұғалімдер туралы бір қысқаша анекдот айтым ғой. Медиктер туралы есіме келіп қалды. Мен бұйыл жайы менен сезонды елдер көлді өткірсе, мен Жалалабадта больницада өткөрдім. Сезонды ошо жерде алдым бұйыл жайын менен ошо жерде. Улам жығылып, тығылып бар ошо жерде жатып аттым. Bir күні укол алып шығып келетсам, bir медсестрадан. Укол алып шығып келетсам, алдыма bir дежур медсестра шығып қалып. Siz Тынар ака белеңіз дедінен. Ова десем. Сіздің көзіңіз daha көре тұрған уақыт бар екен, деді да? Деділе мен айттым, қарындашым, сен менің
Gözüm görgüçü ayakta biri öşe göçükte görüp koydu dedim ayakta. Ukol verip atıp. He? Meydikler. İşinizlerge iyilik olsun, aman bolungstar. Tünar aka, kudalar. Özgönden. Oo, özgön. Selamun aleyküm. Ha, Karagılcalıktardın mestasına oturup algansın. Sekin. O ödödögüler dağı var bir akça. Ha, ikinci da selamun aleyküm. Şükürler. İkinci dağlar. Ular öyde dögüler. Münacakta ödödögüler var, gördünüz mü? Buna jogorjak dağlar ha? Bular ne? Üy kamagandagılar o qaysı onda? Şunday. Akırkı günü ödödögüler üy kamağına köp düşe başladı. Bizde uğuatat bir ok. Tünar aka, kolonga var jakında. Maylami tartkılık çıkıp kalarsınlar. Negizi ıldıy dağların ünü jetmeytiler ödögaça. Peşene aka, peşene. 4 saat sonra götüke de kuda kalasa. Sırtta jolu uşağız deyip. Üy kamağı da tamaşalagaным bizde uşunda bölüp kaldık sayasatta şu. Indişka uğurdagandı alıp barıp 10 yılga kama öret bizdikiler. Mana kamalıp ketdi 10 yılga dep. 3 milyar cep koyganımdı. Üy kamağına çıkarıp koydu. Anaka. Ana mıyzam ha? Bizde mıyzam küçtü de. Üy kamağına. Sebebi üy kamağına degende tura şununuzlar. Sebebi kamala verip çüy kamağında mesle kalıp üy kamağına kama açadı. Anaka. Anı da tura şun öyle. Emi zamanımız tınç Kudayıma şükür. Uşunday жақшы күнге жетіп, моментіп жақшынақай ресторанда жайылдастыр қонды, моментіп жаңы жыл тосып отырабыз. Бұл дағы заманымыздың жақшылығы да ойлайлы. Мұндай жерде тоспайды әлі. Үйінде тосады әлі. Шыл saat 11:30-ға шейін оливье салатты жеп, бір тоқты 9-10 бала тапыр дейтелің дағы. Üç yol atılatıyla boldu giyip jat olasın boldu. Jat жаңы жыл бүтті дейтілі. Мына, азыр Құдайыма шүгір. Мектепте оқып жүрген кезім мен есімде, şu жаңы жыл туралы айтып берем, мұғалімдер отырады қой. Есіңіздер досы керек, кім дейтілі ғой? Ежекелер айтатылы. Шакекче жасап келгілі дейтілі. Шакекче. 2 metrden кем болбосын дейтілі. Шакекче жасайтылық. Шакекчені қолында барлар клейменен жауыштыратылы, клейменен. Қолында жоқтар мінеменен ұратылы. Ana, kamır menen uğrat eleğin. Apan kamır kıl olsa canında otur o şeyde tabla üzüp javuştırıp katılan, üzüp javuştırıp kalasın o şeyde üzüp javuştırıp. Apan veçera boru orup ket, bana buna suyu uğrak жағын ötüp al deytiler, o şeyini ötüp al uğrat eleğin o şeyde oturup al. Biz kiçinekey gezimizde Ayaz Ataga işen etilek. Ayaz Ata geledet, Ayaz Ata geledet süyün etilek. Ayaz Ata geledet dep süyün turatilek. Hazır balдар Ayaz Ataga işenbeytiken. Men былтыр баламның елкасына барып қойды, барсам 4-5 класстың балдары Ayaz Atаны қар мен ұрып көчке тем қолап жүреді, Ayaz Atаны. Біздің учурда Ayaz Atаны жанынан көріш бақыт еледі. Ayaz Ata келеді, о жерде мектептің жанына сүйініп тұрып тұрады. Ошо малда мұны акалар, браттар сілерделі 10-11-де оқысаңар керек. Ушолар деле лох болгону кесиңер силерделе. Ушолар деле чыгып атылар. Ayaz Ata келеді, о жерде чыгып атылар. Мынаке. Құдайым жақсы заманды беріп қойды. Азыр мұнаке. Ayaz Ata үйіңерге барып атады. Заманның жақшылығы қарап қойсаңыздар, ресторанда отырып алып концерт көріп атасыздар. Мұрда концерттің залда азыр чай ішіп отырып, сөйле жетім деп қойып отырасыңдар мұнаке. Тұрау. Ушы кетіште бара тұрған болсақ, daha bir 10 жылдан кейін үйіңерге барып концерт қоя баштайды оқшаймыз ғой? Abdülde kakağız barsak, konser koyulduk, 40 kişiden otursan. Bular çok onları çeri uyuna getken desen, o şeye varıp konser koyup verip. Kaysıl yerde olsun, tınç bolsak, aman bolsak, tokçuluk bolsa, жақшылық болып тұрса, sizler qayerde болып тұрсаңыздар дағы қолыңыздан келішінше барып маңайыңыздарды көтеріп, ептеп, ақшаңызды алып кеткенге даярбыз. Var olsa. Tünar aka құттықтау бар. Құттықтау. Сөзсіз, мұнда қалсақ болатында, Майаман мырза, мұнтәлі. Бүгін үшін жаңа айтып айтпаймын, коллектив менен келген, жоролор менен, достор менен келгендер бар. Мүмкіншіліктен пайдаланып,
ушул кече жаңы жыл күнү бүт эфирден берилет. Калоочулар болсо коллективиңиздерге, досторуңуздарга, айылыңыздарга салам жолдоп, куттуктап сүйлөп койсоңуздар, ошол күнү 31-декабрь күнү элестет салам алейкумдерди куттуктап атсаң, салам алейкумдер, Абсамат барган экен ошол жерде деп бозодон уруп, сүйүнчөлөп уруп, майрамдап турса жакшы да, Мен айттым, мо экөөбүз тартып аткан жигит Акбаев Элеман. Аяш апам туулган күнү. Анан жана WhatsApp'тагы эчеге окшоп ушунун ордуна бир калаш эле алып бербейлиби дедим. Десем, жок, апам куттуктап кой деди. Аяш апам ушул жерде отурат. Мындай, Баяман. Міне абер десе абериш керек, абергиле. Абериш керек. Абериш керек. Мына Туылған күні абергендер болот ау, отурат. апабыз қайсы столда турат? Анаке. Қол чайып коюңуздар мынакей, туылған күнү ээси. Аяш апа, туулган күнүңүз менен өмүрүңүз узун болсун. Элемандай баланы тарбиялаган сизге рахмат. Көпчүлүгү айта берет. Жаман каттуу кубалайсың. Жөн эле кубалаш оңой эле, бирок камера менен арттан кубалаш өтө эле кыйын. Ошол жигит ошондо тартып аткан Акбаев Элеман болот, кол чаап коесуздар. Бул Аяш апам болот. Бар болуңуз, өмүрүңүз узун болсун. Элеман 2 жыл мурда 93 килограмм чыгат эле. Баяманды кубалап жүрүп бечара 56 болуп калыптыр азыр мынакей. Туылган күнүңүз менен апа. Үйдө апанын бары, атанын бары бул бала үчүн бакыт. Рахат экен да. Эшигиңде кора турган малың, чөнтөгүңдө акчаң бул бакыт эмес экен. Атаң менен апаң турса, ошол кут, ошол дөөлөт экен, ошол байлык экен мынакей. Мен ушуну айтып атып бирден эсиме келип калды. Эң кызыгы ушул залда келиндер отурасыздар го, биз кураптап аяштар отурасыздар, үстүнөн айта кетчү нерсе, колуңуздардан келсе ушул аталарды жакшылап карашка аракет кылыңыздар. Мен эркектердин бир аманатын дайындап коеюн аяштарга. Себеби эмне? Караганда апа небере багышып, кирин жууша калып, тамагын жууша калып, эптеп батып алат экен үйгө. Бечара эркек бала чака багам ушулардын кийимин бүтүндөй кардын тойгозам деп өмүр бою талаада иштеп жүрүп, кийин караганда талаада калып кетет экен көп эркек. Чын эркек бечара же бала бага албаса, же кийим тиге албаса, өмүр бою талаада иштеп жүрөт. Ошон үчүн кимдин үйүндө кайнатасы бар болсо, келиндер жакшы мамиле кылыңыздар кайнатага. Бүгүнкү кечебизде амналар чалдарына боор ороп атат мынакей. Мыналар биякта отурат, чалдары, качагарлар жок, үйдө отурушат. От чагып коесуздар баргача. Рахмат, келиңиздер эми. Биз кечебизде улантабыз, азыр алдыңыздарга таттуу тамак тартылып атат. Таттуу тамак үстүндө мен алдыңыздарга чакыра турган инсан. Мен ушул көпчүлүк тойлордо, айрыкча ушул Ошко тойго келгенде ушул айтып жүрөм. Кайсыл тойго барбасаң, окшош, коюндай окшош музыкаларда, муну жерде деле ошол музыка, наркы үйдө деле музыка, беракта да музыка. Бүт казакча. 18-ге 20 кайтып келмейди, ошо. Жамгыр, жаптыр айланайын. Жаттап алган ошону 70-тен 7 жашар болгон окшош коюндай музыка. Как будто бизде Кыргызда ошондой ырчылар жок баштан. Ошол биздин казак туугандар ырдып аткан чыгармалардын 80-90% биздин Кыргыздын обончу композиторлору чыгарат. Алар казакча агыл туруп, кайра өзү таппе урат, анан как будто казактардын тоюнда жүргөн соң жамгыр, жаптыр кечире жүрө беребиз. Ошон үчүн мен азыр алдыңыздарга чакыра турган бүгүнкү кечебиздин коногу Кыргыздын дагы бир сыймыктуу уулу, биздин агайыбыз, ырчы, обончу композитор алдыңыздарда Акбаралы Тасмаев кол чабырмен келиңиздер. Акбар ака, бугаян көп болду. Качан Акбар ака? Карагыңызда барбы?
sen taş kağıt koysan ne olur? Kirpigin ısınıp kalsa da sen taş kağıt koysan ne olur? Akbaralı Tasmayev. Assalamu alaikum. Kutmandu geçiңиздер менен урматтуу туугандар, барыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Анда эмесе дагы бир чыгарма кабыл алып коюңуздар. Телефон чалып тур деген чыгарма. Çökbey canıp dur, alında
Айттырбай, телефон çalıp dur. Alısta жүрüm sağınıp, zarınıp. Ayttырбай, telefon çalıp dur. Ayttырбай, haftada telefon çalıp dur. Her günü telefon çalıp dur. Akbaralı Tasmayev, rahmat ağay, çağırmacılık ilgilik. Uyuşturuculara çoğun rahmat aytат элек. Кудай буйрса ушу 2020-жылды жакшы ниетте, жакшы маанай менен тосуп атабыз. Кудай буйрса ушу келаткан жылыбыздагы ушул өткөн жылдагыдай жемиштүү, мол жакшылыктарды алып келсин. Кудай буйрса ушул аз саналуу күндөр калды. Ошол учурларга чейин жакшылыкта, аманчылыкта жүрө берели. Kırgız madaniyatına özünün çoğun salını koşup gele жатқан талантты ырчы kızımız Cipara Nurakova sizlerdi ır dasturxonuna koloko çakırады. Kubalaşkan göpölük Çıtır iskip örün tolğun güldürdün Öttü bari eli vurdun kusalık Al tarafta yalnız kaldın sen özün Al tarafta yalnız kaldın sen özün Yalnız kaldın sen özün öz gücünü işengen Teke birlik izdep yalan kimdiktin Durmuş bilip gezikteki yaşımda Erçip gittin kara toru bir kızdı Erçip gittin kara toru bir kızdı Kara toru bir kızdı Ön ağız gülgü tolğun yaşasıl Köpülüktür uçmay kaldı kışında Çaçta vurul toktolğunmuz biz hazır Makul bolup taqdir degen oşuğa Makul bolup taqdir degen oşuğa Taqdir degen oşuğa Öttü gündür kubalaşkan göpölük Çetin iskip örün toğun güldürdün Öttü bari eli vurdun kusalık Al tarafta yalnız kaldın sen özün Al tarafta yalnız kaldın sen özün Yalnız kaldın sen özün Durmuş bilip gezikteki yaşımda Erçip gittin kara toru bir kızdı Erçip gittin kara toru bir kızdı Kara toru bir kızdı Cipara Nurakova Ayazata keyiniz, kolunuz tüveyiniz, canınızı kutluktan, koppada kabeyiniz. Mana izlete sonun
жакшы сонун уюштурууга чоң рахмат. Убакыттан пайдаланып ушул Ордолуу Ош шаарыбыздын тургундарын баарын 2020 жаңы жыл менен чын дилибизден өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан куттуктайм. Ушул жаңы жылыбыз элибизге, мамлекетибизге тынччылыкты, токчулукту, молчулукту алып келген жылдардан болсун. Эмдиги жылкыга элибиз менен аман болойлу, тынч болойлу. Ушул келе жаткан 2020 жыл менен баардыгыңыздарды куттуктайбыз. Ушу келе жаткан жаңы жыл жакшылыктын жылы болсун. Бүгүн чай концерт аябай сонун өттү. Маанайыбыз жакшы. Уюштургандарга аябай чоң ыраазыбыз, рахмат. Сонун уюштуруптур. Ушул жаңы жылыбыз жакшылыктын жылы болсун. Кыргыз элим ушул жаңы жылда жакшы жетишкендиктерге жетишсин. Алдыда кандай максат тилектер болсо ошону баарына жетип, жаңы жыл жакшылыктын жылы болсун. Мына 2020 жыл келе жатат. Ушул жаңы жылыңыз аябай жакшылардан болсун. Кыргыз элиме каалаймын ушунчалык Кыргызстандын өнүгүп өссүн. Уул кыздардын келечеги кең болсун. Аябай жакшылыктар болсун ар бир үйдө дасторкондо нан толсун. Ушул уул кыздарыбыз эс акылуу, ыймандуу болуп чоңойсун. Ушул Кыргыз элиме каалайм жакшылык, дайым жакшылыктардан болсун. Биз Ош шаардык төрөт үйүнүн жамааты болобуз. Бүгүн ушул Касиет Грант ресторанында чай майрамда келдик. Ошту уюштурган. Ошондуктан биринчиден уюштуруучуларга чоң ыраазычылык билдирмекчибиз. Биздин ушул жамааттын атынан, өзүмдүн атыман, үй бүлөмдүн атынан мен ушул Ош шаарынын тургундарын, Кыргызстандын тургундарын баардыгынын келе жаткан жаңы жылы менен куттуктамакчымын. Баарына кааларым саламаттык, аманчылык, жашоолору жакшылыкка толсун. Жашаганы только бактылуу жашоо болсун. Көңүлдөгүдөй эс алып атабыз. Жаңы жылдын алдында бизге ушундай укмуштай көңүл ачып, жакшы отурабыз. Мына досторум менен келдик. Бу жерден дагы көп досторду таптык. Ушу уюштургандарга рахмат. Урматтуу элим, мына келип келген 2020 чыккан жаңы жылыңыздар менен жаңы жыл токчулуктун, молчулуктун жылы болсун, тынччылыктын жолу болсун. Өлкөбүз өркүндөп өссүн. Жакшылыкта эле кийинки жаңы жылга чейин түгөл болойлу. Баарыбыз көңүлдүүбүз. Элибизде ушундай майрамдар көп болсун. Оштугунага да ийгиликтерди каалайм үчтөрүнө. Дайым ушундай жакшылыктарга кызмат кылгыла. Силерге ишиңерге ийгилик. Жаңы жылыңар менен жаңы жылда ушу жакшы ийгиликтерге жетиштик. Элибиз журтубуз аман болсун. Кыргызстан элибиз бардыгы Кыргызстандын алапоосунда жашаган элибиз журтубузга жакшылык каалайм. Бала чакасы менен тынч болсун. Эмдиги ушул күндөрдө чай концертте жолугушайын дейм. Спорт санатындагы Кыргыз улуттук университетинин Ош шаарындагы факультеттин жамаатынан бүгүнкү кече Ошту каналы уюштурган абдан көңүлдүү, абдан жакшы маанада өтүп жатат. Жамааттын атынан уюштуруучуларга ыраазычылык айтабыз. 2020 жыл башы тогуш боюнча эң бир элибизге бакыттын, бейпилдиктин жана токчулуктун жылы болсун дейбиз. Баарыңыздарды жана Кыргыз элими жаңы жылдар менен. Ошту телеканалынын ушундай бир калктын ушул калың катмарынын ушундай бир маанайлык жаңы жылдык маанай тартуулап элге ушундай бир жакшы жаңы жылдык маанай тартуулап турат. Мен биринчи кезекте ушул Кыргыз элинин 2020 жылкы жаңы жылынын кут болсун деп куттуктаймын. Экинчиден ар бир Кыргыз элинде ар дайым жакшылыктар, токчулуктар, ушундай бир жакшы ийгиликтер болсун. Ар бир үй бүлөдө жетишкендиктер болсун. Жаңы жыл баарыбыздын үйүбүздө кут болсун. Саламатсыздарбы, кыргызстандыктар, баарыңыздарды ошо кирип келе жаткан 2020 чычкан жылыңыздар менен куттуктайм. Бардыгыңыздарга ден соолук, узун өмүр, үй бүлөлүк бакыт, иштериңиздерге ийгиликтерди каалайм. 2020 жыл жакшы жылдардан болсун, жаңы жылыңыздар менен. Жолдошум баардык айткан сөздөрүнө кошулам. Анан экинчи ушу Ошту теле радио компаниясына чоң ыраазычылык. Бүгүн экинчи күн уюштурган концертинде конок болуп отурабыз. Аябай жакшы деңгээлде уюштуруштур. Чоң рахмат.
кыргыз элим жаңы жылыңыздар менен.